Урматтуу Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү, мен навес катардамын, дагы эле тартууну улантыдамын. Бүгүн 5-январь 2020-жыл. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Жаңы көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө маалымат. Мына Honda CRV 3төн баштайлы анда. Свежий перегон, 2010, баасы 13 миң доллар. Toyota Avalon 2013, объем 2.5, гибрид, телефон номерлери, баасы 17,5 миң доллар. Бул да кооз машина, чынын айтымында караганда жакшынакай көрүнөт. Урматтуу көрүүчүлөр, андай бир сыйрада көрсөтүп кое берейин, кандай машиналар бар экен. Жаңы келгендер да бар, көпчүлүгү мурдагы эле тартылган видеомдогу машиналар эле, ошондуктан анча бул жака басым жасабай эле коелу. Кимге кызык болсо, дагы мурда видеолорубуздан да көрүп, ушул катарларды көрүп алсаңыздар болот. Ушул машиналар кызык болсо. Honda Fit, американец, 2009, объему 1.5, коробка автомат, баасы 7,5 миң доллар. Honda Jazz, ушул көк, ток көк Fit менен мо ачык түстөгү көк Fit. Fit бул, Jazz бул ушул бир адамга караштуу. Биринчи ушундан баштайлы. Свежий перегон, 2007, коробка автомат, телефон номери. Жаздарда вариатор болот өзү. Электроклимат, коробкасын көрдүңүздөр, мультируль. Баасы канча болуп атат? 6,5 миң доллар. Кийинки Honda Fit, американец, 6800 доллар деп атат. Мынандай байкасаңыздар, бул Фиттер кичине узунураак келет Жаздан көрө, 10 сантиметрден ашыгыракка узун болот. Бул бампери узун болот. Телефон ээлери бирдей эле. Ошол көк жаза көрсөтүлгөн номер менен бир. Круиз контроль, климаты жөнөкөй эле механический эле регулировкаланат экен. Бунуку коробка, Фиттердики автомат болот. Жылы 2008, объему 1.5. Жогоруда айткандай, таза автомат, вариатор эмес коробкасы. Honda Accord, 2004, коробка автомат, объему 2.4, баасы 6,5 миң доллар деп атат. Люк бар экен. Парктроник датчиктер да коюлган. Колосс же, адашпасам, Chevrolet Aveo. Жасалган чыгып атат. Свежий перегон, объему 1.6, 2004. Свежий деп жазып коюптур го, бирок 2004 кандай болот экен, ээсинен сурайлычы. Адашып эле жазып койбосо керек. 554 91 11 85. Chevrolet Aveo экен, Колосс эмес. Бул Европада Aveo деп аталат, Кореядан келгендер Колосс болот. Свежий эмес да бул жүргөн да. 1 ай болду келгениге. Келгенине 1 ай. Ошондо кайсы, Россиядан келдиби? Россиядан А, келген. Россиядан, ошондо Россиядан. Россиядан свежий болушу мүмкүн, аха. Автомат коробка. Коробка автомат экен. Мынандай Panasonic магнитоласы дагы бар экен. 270 дедиңиз, а? Ками бар. Болду. Chevrolet Lacetti 2008, объему 1.6, коробка механика. Баасы 250 миң сом деп атат. Седан. Daewoo Spark. 2010, объему 1, телефон номери жана баасын жазып коюптур, 320 миң сом деп. Коробка механика. Daewoo Gentra 2014, объему 1.5, телефон номери, коробка механика. Баасы 330 миң сом. Доллардын курсун айта кетейин. 1 доллар акыркы көргөнүмдө 69 сом 40 тыйын болуп аткан. Daewoo Gentra Өзбекстан болот. Бул Өзбекстандан чыгышат. Бирок Россиядан алып келинген. Жылы 2015, объему 1.5, телефон номерлери ээсинин. Өзү кузов Ласеттиники эле, алдындагы фаралар эле өзгөртүлгөн. Баасы 370 миң сом деп атат. Kia Morning 2008, объему 1, баасы 280 миң сом, коробка автомат. Дагы Морнингдин жанында эле дагы бир Морнинг, ушундай түсү деле күмүш түстө, окшош эле экен. 2009, объему 1, баасы 310 миң сом, коробка автомат бул дагы. Chevrolet Lacetti, Daewoo Lacetti экен. Баасы 300 миң сом. 2005, объему 1.6, коробка автомат. Мынандай обвестер менен экен. Алганыма. Стоп сигналдарда рестайлинг. Daewoo Lacetti 2003, объему 1.6, коробка механика экен. Механика. Автоматпы? Механика экен. Баасы, айтылыш баасы 250 миң сом. Opel Astra хэтчбек 2002, объему 1.6, коробка механика. Баасы 200 миң сом деп атат. Chevrolet Cruze дизель окшойт, а? Эки объем дизель экен. Мына машинаны азыр жүргүзүп коюптур ээси. 2010, телефон номери, коробка механика. Объему 2 дедик. Баллондор мынандай летний да экен, төртөө тең. Протекторлор жакшы эле. Мынандай монитор бар экен. Штатный эмес, буну койгон экен. Өзүнүн орду башка. 218 937 километрди көрсөтүп атат. Подогрев менен обдув сидений бар. Баасы 5800 доллар деп атасыз, а? Hyundai Starex, свежий перегон. 556 68 80. Корея. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, кызыл байрактан 5 жер. 2009, объему 2.5, коробка механика. 1000 долларыңыз канча болду? Жер 3. Грузопассажирский экен ичи. Грузовой экен, а? Подогрев сидений бар. Кожа экен отургучтары. Баасы 8800 доллар. Арка жагынан да көрсөтүп коеюн. Hyundai Avante 4, свежий перегон бул дагы. Чыгуусуна тоскоолдук жаратып, авто 2008, объему 1.6, коробка механика. Туура түшүнүү. Баасы 6000 доллар деп атат. Урматтуу сатуучулар, жетонду жоготуп алуудан сак болуңуздар. Жоголгон жетонго 5000 сом айып пул салынат. Пробеги 210 907 километр көрсөтөт. Hyundai Getz, свежий перегон, Литвадан экен. Менен сатылат же болбосо автоунаага алмашат. 40 киловаттык. 2008, объему 1.4, коробка механика, ээсинин телефон номери. Же болбосо автоунаага алмашат. Боло турган баасы 250 миң сом деп атат. 81 82. Ошол акчанын ичинде, 250 миң ичинде номер алып беребиз деп атат ээси. Ички салону. Пробег канча? 200 211 миң километр экен, а?